Туугандар, Талас шаарынан, центрде жайгашкан под бизнес участогу бар ушул жер там сатыкка чыгып жатат. Дарегине көңүл буруңуздар. Тельмана көчөсүндө жайгашкан, Бердиков батыр көчөсү менен кесилишет. Бердиков батырдан Нур деген дүкөндөн кайрылганда эле Звездочка деген дүкөндүн бет маңдайындагы ушул кызыл дарбазадан болгон там, туугандар. Тамдын участогу 9 сотых, кызыл китеп, документтер баардыгы жайында. Сиздерге там сыртын биринчи тартып берели, анан үйдүн ичин тартып беребиз. Мынакей, бул жерде очокканасы бар экен, үстүн навес жабылган жана бул жерде дагы бир дарбазасы бар. Машинада киргизип койсо болот экен бул жака. Андан тышкары бул Тельмана көчөсү Чубак Сатаев менен Кирова көчөнүн эле ортоңку көчөсү болуп калат. Бул жагынан центрге, №2, №7 мектептерге жакын. Ошондой эле эскерте кетсек, Тельмана көчөнүн эле боюнда, ушул тамдын эле жанында кенен чоң участок бар под бизнес. Үйдүн ичин сиздерге тартып берели. Үйгө түз эле киргенде бул жер узун коридор экен, оң жак бетинде кухня. Үй ремонт болуптур, дубалдары, потолоктор баардыгы жасалыптыр, үйдө отопление бар. Ошондой эле бул Тельман көчөсүнө таза суу, канализация кошулуптур. Бул жагы зал экен, туугандар, жана бул жагында бир бөлмө, бул жагында спальня бар экен. Үйдүн ичине ысык суу кирген. Андан тышкары бул жагында баня, душ дагы бар экен. Жана, туугандар, бул тамдын артында бул жерде сарай дагы бар. Ал эми баасы боюнча айта кетсек, ээси 60 000 доллар сурап жатат, сүйлөшүү жолдору бар. Ушул видеого номер калтырдык, өзүңүздөр да чалып байланышсаңыздар болот.